Өзбекстандын Самарканд шаарынан баарыңыздарга чоң салам. Самарканд шаарында эс алып жатып дагы, мен сонун жаңылык менен бөлүшөйүн дедим. Буга чейин деле айтканмын. 20-октябрдан 23-октябрга чейин мен Москва шаарында болом. Концерт менен барчумун дайым. Бул жолкусунда биздин «Заман» деген таксопарк бар, мен ачканмын. Ошол «Заман» таксопаркында, достор, экинчи автоунааны ойнотобуз сиздерге. Ал эми буга чейин дагы биринчи автоунааны ойнотконбуз. Андан кийин сегиз автоунаа калат. Толук түшүнбөй калган мекендештер үчүн айта кетейин кыскача: эгерде курьер кызматында, доставка кызматында, грузовой курьер болуп иштесеңиздер, доставщик болуп иштесеңиздер, биздин «Заман» таксопаркына кошулуңуздар. Жөн эле 2% болгону, анан кийин акча чечип алууда дагы эч кандай көйгөй болбойт. Болгону биздин «Заман» таксопаркында таксовать этип жүрүп эле автоунааларды утуп алсаңыздар болот. Андан сырткары 100 уюлдук смартфон дагы коюлган. Баарыңыздарды күтөбүз. Өзүңүздөрдүн мекендешиңиздер ачкан таксопаркка кош келиңиздер. Бир эле Москва эмес, Россиянын бүт шаарынан кошулсаңыздар болот. Күтөбүз. Жанзе, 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 मेरी।